Балдарга базарлык. Авторы Алым Токтомушев. Чыгарманы окуган жана аудиолаштырган Адилет Чубаков. Урматтуу жаш достор, бул эмгектен силер адамзат тарыхындагы эң табышмактуу окуялар жана даңктуу инсандар жөнүндө окуйсуңар. Легендарлуу кош өзөндөгү байыркы мамлекеттерге баш багып, фараондор жана эзелки китепканалар жөнүндөгү маалыматтарга каныгып, байыркы элдердин сырдуу жазууларын чечмелөө менен бирге жок болуп кеткен мамлекеттердин тагдыры жана башка көптөгөн кызыктуу окуялар менен таанышасыңар. Анда эмесе байыркы мурастардын сырларын ачууга жол алалы. Бар экен, жок экен. Балдар, байыркы дөөлөттөр кайдан башталып, кантип курулуп кулаганын билесиңерби? Баса, дөөлөт дегениңер эмне дерсиңер? Кыргыз дөөлөт деп бакталайды да айтат. Дөөлөт деп мамлекетти да айтат. Биз дөөлөт деп цивилизацияны алдык. Бул адамзаттын болуп толуп, жеп болуп толууга умтулган учуру. Ошентип, дүйнөлүк дөөлөт кайдан башталган? Тарых сабагынан бирге мугалимдерден сурасаңар, Египет, Финикия, Ниневия, Ассирия, Вавилония, Месопотамия деп дегерек көп дөөлөттөрдү айтат. Азыр аларды бардагы жок дагы деп койсок болот. Эмне үчүн андай? Алардын табышмактуу сырын кийин билесиңер. Окумуштуулардын жазганын окуп, археологтордун казганын көрүп билесиңер. Манаста айтылат эмеспи? Тоо бузулуп сай болду, сай бузулуп тоо болду деп. Анын сыңарындай жер жүзүндө канча адам турмушу дөөлөтү куралып, кыйрап, жок болуп, кайра кантип куралганын түшүнөсүңөр. Не деген хандар, бектер, кол башчы, жол башчылар өткөнүн, не деген кандуу согуштар болуп, не деген баатырлар жаралганын, алар кас душманын кантип жеңип, кантип жеңилгенин билесиңер. Алардан ташка чегилген, чопого түшүрүлгөн пергамент деп коёт. Айбанаттардын терисинен жасалган материалга жазылган жана башка көптөгөн табышмактуу белгилер, жазуулар калган. Алардын бир кыйласын окумуштуулар чечмелеп, китеп кылып чыгарып салды. Аны окуйсуңар. Бирок бир кызыгы, канчалык көп чечмеленген сайын, алар ошончолук табышмактуу, сырдуу болуп барат. Алардын табышмагын мүмкүн силер кошо таап, чечишесиңер. Андай учур тарыхта аябай көп. Тарых сабагынан окусаңар керек. 1799-жылы Наполеондун армиясы Египетти баскан. Ошол жайда анын аскерлери Нилдын жээгинде Розетта шаарынан алыс эмес жерде траншея казып атып, күрөктөрү бир катуу нерсеге урнат. Генч таптык деп сүйүнүп кетишет алар. Жан талашып казып алып чыкса, 4 чарчы кара таштакча. Үстү жагында Египет иероглифтерин, табышмактуу тамгаларын эске салган жазуу. Ортосунда ойку кайкы кол менен жазылган кандайдыр бир сүйлөмдөр. Алдында латын арифинин баш тамгаларына окшогон белгилери бар. Ошентип, табылганын кабары Наполеонго жетет. Ал ошол замат Каирге алдырып, анын көчүрмөсүн кагазга түшүртөт да, дүйнөнүн бардык академияларына жиберет. Илимпоздор аны үймөк самандан ийне издегендей изилдеп, түркүн түрдүү тилдерге салыштырып, Египет иероглифтеринин табышмагын жандырат. Натыйжада байыркы египеттиктер өзү, өз мезгили, өтөгөн өмүр турмушу тууралуу папируска, кашан ичинде чий камыштан жасалган кагаз, папируска жазылган храмдар дубалына, пирамида салт таштарына, табыттарга чегилген тамгалар сүйлөп, египтология илими пайда болгон. Ал дүйнөнү андан бетер аң таң кылган ачылыш жасайт. Көрсө Египет дөөлөтү биздин дорго чейинки 3-чү, 4-чү кылымдын нары жак бери жагында эле жаралыптыр. Адамзат ошентип Египет дегенде атактуу пирамидаларды, сфинкстерди, Ра же Озирис деген кудайларды эле элестетпей, дүйнөлүк дөөлөттөрдүн бейшиги маанисин да түшүндүрүп келди. Арина 19-чү кылымдын аягы, 20-чү кылымдын башында археологтор Тигр менен Ифрат дайраларын бойлото казып, жана бир ачылыш жасады. Бир кезде бул аймакта андан да байыркы дөөлөт өкүм сүрүптүр. Дүйнө аны Шумерлер дөөлөтү деп атады. Эмне үчүн?
Семиттер Месопотамия деп койгон кош өзөндүн бейиштей болгон жээгинде Шумер деген калк жашаптыр. Кайдан кантип ооп келгени белгисиз. Археологтор жер алдынан шаарларды таап, дворец, храмдарды казып чыгышты. Байыркы жазууларда алтын, күмүш, асыл таштардан жасалган буюм тайымдарды тапты. Ошондон баштап окумуштуулар тарых шумерлерден башталат деп калды. Аңча болбой жана бир ачылыш жасалып кетти. 1958 жылы жаш окумуштуу Джеймс Меллард азыркы Туркиянын аймагындагы Чатал Хиюк төбөсүн казып, дүйнөнү дагы бир жаңылыкка тундурду. Жердин жети катмарын казып киргенде дөбөнү жогору бойлото курулган кабат-кабат тамдар биринин артынан бири чыга келди. Анда жашаганга жайлуу үйлөр эмес, кудайларга сыйына турган ыйык жайлар, храмдар да бар экен. Дубалдары байыркы оймо чимилер менен кооздолуптур. Андан да таңкылыштуусу, Чатал Хиюкта табылгандар биздин заманга чейинки 7000-чи жылдыктарда бышып жетилгени аныкталды. Демек, Чатал Хиюк Египет менен Шумер шаарларынан 2-3000 жыл мурда курулган болуп чыгат. Аны аныктоо үчүн дүйнөнүн эң акыркы илим менен техника жетишкендиктери ишке чыгарылды. Кайра-кайра текшертишсе деле ошол жыйынтык. Албетте, эң мыкты делген илимий аспаптар деле жаңылат. Жаңылса, ашып кетсе 2-300 жыл жаңылар. А бул жерде 3000 жыл жөнүндө сөз болуп жатпайбы? Кече жакында жер үстүндөгү дагы бир байыркы шаар табылды. Демек, адамзат тарыхын дагы миңдеген жыл илгери кароого туура келер. Азырынча Джеймс Меллардтын илимий ачылышы адамзат маданиятынын байыркы очогу Египет менен кош өзөн деген түшүнүктү жалпысынан четке каккан жок. Жөн гана биз дагы бир жолу адамзат өтүмүшүн билгенден билелигибиз көп экенине ынандык. Алдыда дагы канча ачылыштар күтүп турганын ким билет? Мүмкүн аны силер ачып жүрбөгүлө. Баса, шумерлер деген азыр кайда, кайдан келген, жашоо жагдайы, маданияты кандай эле? Калк жоготтук ким көрдү? Окумуштуулардын китебин ачып казып көрсөк, адегенде эле муну айтат. Илгери-илгери мындан миң сан жыл илгери кош өзөндө бедикпи? Ошонун түштүк жагы Перс булуңундагы суунун алдында жатчу дешет. Перс булуңу кайда экенин билесиңер? Туура, Инди океанынын түштүк батышында, Азия материгинин жээгинде. Араб жарым аралынан океанды бөлүп турат. Аралдары көп. Анын эң чоңдору Бахрейн менен Кешм. География сабагынан окусаңар керек. Окубасыңар, жакында окуйсуңар. Бахрейн деген мамлекет азырда бар. 20га жакын аралды бириктирет. Шейхтик деп коёт. Европача князьдик деген түшүнүк. Ошол князьдикта 300 миңге жакын адам жашайт. Дээрлик бардыгы арабтар, мусулмандар. Мына ошол жер илгери-илгери мындан 1000 сан жыл илгери Дилмун деген уламыш атвар өлкө болчу дешет. Шумерлер убагында дал ошол жерден чыкканбыз деп жазган эмиш. Шумерлер уламышында Дилмун өлкөсү таң каларлык табышмактуу айтылат. Эмне үчүн? Дилмун эли тири укмуш, таза жашачу дешет. Ар бир үйгө мончо курулуп, көчөнүн көптөгөн кудуктары болуптур. Мончосу кирпичтен курулчу экен. Шаардыктар биз сыяктуу эле мочалка менен жышынып, жуунуп, эркектери устара менен сакал алчу экен. Ооба, устарасы курч темирден эмес, колодон жасалчу дешет. Негизгиси бардык мончодон аккан кир суу кирпичтен жасалган ноо аркылуу жалпы каналга куюлуп, ал шаардан алдаганча алыс агып кетчү экен. Көрдүңөрбү? Көрдүңөрбү? Окумуштуулар биздин заманга чейин деп коёт го. Демек, мындан миң сан жыл илгери адамзат канализацияны ойлоп тааптыр. Кимдер? Байыркынын байыркы ири делген шумерлер. Анан таң калатты адам. Ишенбейсиңерби? А дегенде окумуштууларда ишенген эмес. Кыргызчага которгондо жансыз дөбө маанисин билдирген Махенчо-Даро деген байыркы инди шаарын казып, көне курулуштарды тапкан. Кимдер дейсиңерби? Окумуштуу археологтор да. Жумоктогудай үйлөрдүн, храмдардын ичинде мончолор да бар экен. Ал эле дейсиңерби? Окумуштулардын оозун оштук каратып ачырганы, таң калдырганы.
Махенчо-Даро шаары шумерлер уламышында түпкү ата журту катары сүрөттөлгөн Дилмунга куюп койгондой окшош болуп чыкты. Тим эле дал өзү. Байыркы Индия мамлекети менен байыркы шумерлер маданиятынын тири укмуш окшоштугу да окумуштуу археологторду түркүн ойго салды. Бирок андай курулуштар Кош өзөндө да бар болчу дешти. Экинчиден шумерлер бакуат турмушту Дилмундан чыкса, өз мекенинде эле жыргап куунап жашай беришпейби? Эмне үчүн 2,5 000 чакырым алыс Кош өзөнгө көчө качты деген суроо чыкты. Уштапта да окумуштуулардын башын ооруткан ошол. Жогоруда айтпадыкпы? Кош өзөндүн түштүгү оолу кургак жер эмес, мелтиреген эле суу экен. Суу буга айланат да. Айрыкча жылдын 4 мезгили жай болуп, күн чакчайып тийип турса, буга айланган суу тартылат. Тартылгандан тартылып отуруп, саз пайда болот. Саз кургагандан кургай берип, жылдардын бир жылдарында жап-жашыл арал пайда болот. Өткөндө ал тарыхта Месопотамия Кош өзөн аталып калды деп айттык. Месопотамия грекчеден ошентип которулат. Эки өзөндүн алабы же ортосу деп. Анткени ал жер эки дарыянын Евфрат менен Тигрдын ортосунда жайгашкан. Ошентип кең табият дүйнөгө дагы бир бейиштей жерди жараткан экен. Дайраларында балыгы бутка чалынчу дешет. Шал баасында камыштар карагайдай өсүп, арасына ар түркүн канаттуулар батпай кетиптир. Камандар камыштын арасына үңкүр казчу экен. Жалаң курма пальмасынан куралган токой өсүп чыгыптыр. Ысык жакта бышчу мөмө чөмө жер жемиштин баары бышчу дейт. Кыскасы, ал аймак тирүүнүн бейишине айланып калыптыр. Байыркы шумер жазууларын чечмелей келишсе, ал жер акындын калеминен аябагандай эргүү менен даңазаланат экен. Балким шумерлер ушуга окшогон бейиштей жер издеп жүрүп, Кош өзөнгө туш болгондур. Айтып атышпайбы? Шумерлер тууралуу канчалык көп билсек, ошончолук көп табышмакка туш болобуз деп. Кош өзөндө шумерлерге чейин эмне эл жашаганы белгисиз. Шумерлер Тигр менен Евфрат дайраларынын өрөнүнө кайдан жайдан көчүп келсе да, 7 кылым ичинде ал кездеги адамзат акылына келбеген нерселердин баарын жасаптыр. Бири-бири менен жараша ынтымак ырашкерликте жашаган шаарларды, храмдарды куруптур. Карапа жасоо өнөрүн ойлоп тааптыр. Биринчи дөңгөлөк дал ушул шумерлердин колунан чыгыптыр. Отко кирпич бышырганда да, кайыкка парус такканда шумерлердин тапкычтыгынан пайда болуптур. Суу сактагычтарды куруп, атайын каналдар аркылуу жер сугарып, аябагандай мол түшүм алып турчу экен. Кече жакындан бери кыргыз үрөндүк кол менен сеп калды. Биздин заманга чейинки 4,000 жылдыктын аягында, башкача айтканда мындан 3,000 жыл мурда шумерлер үрөндү атайын жасалган машине, сеялка менен себишиптир. Буудай, жүзүм, бурчак, зыгыр өндүргөндө калай менен жез уютканды, алтын күмүш менен зер буюмдарды жасаганды да шумерлер ойлоп чыгарган дешет. Баса, карападан ар түркүн буюмдарды эле жасабай, жазуу жаза турган тактада жасашкан. Атактуу клинопис, кыргызча айтканда шына ариб жазуусу ошондон чыккан. Ошол аркылуу тарыхын тактап, тилин изилдеп атышат. Шумерлер ошол кезде эле математика менен астрономияны билчү экен. Лимпоздору асмандагы кыймылды карап, бир жылда канча күн болорун, жыл 12 айга, бир жума 7 күнгө, бир сутка 24 саатка, бир саат 60 мүнөткө бөлүнөрүн эсептеп чыгышкан. Кош өзөн дөөлөтүнүн даңкы Европага кантип жетип, кайдан ачылды? Таңгалбагыла, миң бир түн жомогу аркылуу. Анан кантип ишенбейсиңер? Жомоктун өзөгүн чындык түзөрүнө. Ошентип 19-чу кылымдын башында миң бир түн жомогу Европада эң атактуу китепке айланат. Аны жаш кары дебей жатак алып окуп жатка билет. Андайлардын бирөө лондондук адвокат Остин Генри Лайард экен. Ал Ассирия дөөлөтүнүн жомоктогудай кереметтүү борбору Ниневия шаарын издеп Персия менен Иракка аттанат. Анын алыс жолдогу аң учурган окуяларын айтып отурсак көп сөз. Эң кызыгы ал кереметтүү шаарды табат. 1846 жылы ал уюштурган экспедиция көйүнчүк дөбөсүн казып, шагыраган шагыл, куюндаган кумдардын алдынан
туурасы кулач жеткес шаар коргондорун, бузулган үйлөрдө хан сарайлардын калдыктарын табат. Бардыгы аюусуз талкаланган сыяктанат. Кызыл жалын өрткө кабылгандай. Ошол гүлү көккө сапырылган шаарда гүл болбой, топуракка айланбай калган көптөгөн көркөм өнөр үлгүлөрү табылат. Анан китепкана калыптыр. Андан карапа, такта, шына арептер менен жазылган 30 миңден ашуун таблицалар, башкача айтканда китептер табылган. Карасаңар, тозоктун отундай өрткө да чыдаптыр. Анткени шумерлер ал карапа такталарды отко бышырып, эч күч сындыра алгыс, өчүрө алгыс кылып жасачу экен. Оп жүрөсүңөрбү, кол жазма отко күйбөйт деген учкул сөз ошондон чыкса керек. Табышмактуу шумерлер ошол чопок китептер аркылуу сүйлөп, ата теги, нарт насили, ойлогон ою, жасаган иши, күрөшү, жашоо тиричилиги, бир сөз менен айтканда, миң сан жыл артта калган маданиятынан кабар берип, бүт дүйнөнүн ой багытын башка нукка бурду. Ошол эл кайда эме? Жок. Дүйнө окумуштуларынын башын катырган дал ошол. Азырынча алар бир эле ишенимге такалып турушат. Ал мезгилде Кош өзөндө кыжылдаган көп уруулар, көп калктар жашаганда, түндүгүндө семит уруулары басымдуу, ал эми түштүгүндө аз санда эле дешет. Ошол түндүктөгү семиттер бейиштей болгон жерге Кош өзөндүн түштүгүнө көчүп келе берип, шумерлер менен сиңишип кеткен имиш. Алардын кошулушунан Аккад деген эл жаралып, биздин заманга чейинки 23-34 жылченде Аккад шаарын куруп, Аккад дөөлөтүн негиздептир. Эмне үчүн Аккад? Анткени шумер тили семит уруларынын Аккад тили менен аралашып, жок болуп кеткен имиш. Көрүнөрбү, ушунун өзү эле тил жоголсо, мамлекет да жок болушу мүмкүн деген сөз. Эртеңки күнү бардыгыбыз кыргыз тилин билбей же унута баштасак, Кыргызстан деген мамлекет жок болуп, тарыхтын бир бүктөмүндө калышы ыктымал. Азыр биз кеп кылган эки калк тең жок. Адамзаттын дагы бир улуу дөөлөтү Вавилонияга жетип эле жок болуп кетет. Эмне үчүн? Балким силер да ойлонуп жүрбөгүлө. Баса, Вавилон аккатча Баб иле, Кудайдын дарбазасы дегенден чыккан. Топон суудан ким аман калган? Ной деп айтылат Библияда. Библияны билесиңер. Ооба, иудей жана христиан дининде ыйык китептер деп коюшат. Биздин мусулмандардын Кураны сыяктуу. Куран араб тилинен окуу деп которулат эмеспи? Анын сыңары Библия грекчеден китептер дегенди биргизет. Баса, эмне үчүн китептер? Анткени ал көп китептен турат. Эки салага бөлүнөт. Бири байыркы осуят, мусулманча Торат. Бири жаңы осуят, же Евангелия, мусулманча Инжил. Торатты иудейлер да, христиандар да ыйык тутса, Инжилди христиандар гана ыйык тутат. Эмнеге? Анын себеби көп сөз. Кийин окуйсуңар. Же сөз оролу келе калса, чогуу окуйбуз. Оболу топон суу деген эмне? Алыс барбай, өзүбүздүн кыргыз совет энциклопедиясынын 6-чы томун ачсак, мынтип жазылат. Кудайдын каары менен жер жүзүн суу каптагандыгы жөнүндө диний миф. Миф боюнча топон суу каптап, жер жүзүндөгү жан жаныбарлар бүт кырылган. Кудай Ной менен анын балдарын жана жаныбарлардан, өсүмдүктөрдөн урук сактап калган. Курандагы топон суу жөнүндө түшүнүк Библиядан алынган. Ал эми Библия аны Ассирия уламышынан алган. Окуган болсоңор, Библияда тактап айтканда Торатта топон суу мынтип башталат. Экинчи айдын 17-чи күнүндө улуу түпсүздүктүн бүт булактары байлоодон чыкты. Асмандын тосмосу ачылды. 40 күн жана 40 түн жамгыр жерге көнөктөп төктү. Калганын жорго сөз менен учкай баяндасак, Кудай өзү жараткан адамдардын көзүн чел, көкүрөгүн дат басып, жалаң жамандык менен арамдык ойлоп калганын көрдү. Көрдү да кары кайнады. Өзүм жараткан адам деген атты жер жүзүнөн өчүрөм, деди ал.
Аяк туудан адамдардан баштап, туяк туудан айбанаттарга, сойлогондордон курт кумурска, көктө ойногондордон канат тууларга чейин бүт бардыгын тыйпыл кылам. Ошентип карданган Кудайдын көңүлү бир гана нойго жибейт. Анткени ной Кудай жолунан тайбаган такыба, ак жүрүп, адал жашаган адам экен. Кудай ошентип нойду аман калтырууну чечет. Жер жүзүнө жан жаныбар жаратып, аябай жаңылыпмын. Алар жаралганы жер жалаң жамандык менен арамдыкка толуп кетти. Мен алардын бардыгын жер менен кошо жексен кылам. Сени гана сактап калам. Андыктан сен катуу жыгачтан кеме жаса, ичи сыртын суу кирбегендей кылып, чайыр менен чапта, деп Кудай нойго кемени кантип, кандай жасоо жолун үйрөтөт. Кудайдын буйругу боюнча кемеге ной аялы жана үч уулу аялдары менен түшмөй болот. Андан башка ар кандай жан жаныбарлардын, айбанаттардын, канаттуулардын, жер менен сойлогон курт кумурскалардын бардык түрлөрүнөн бирден эркек, бирден ургачы алууга нойдун үй бүлөсү жан жаныбарлар ачкадан өлүп калбаш үчүн жей турган бардык тамакаштарды кемеге кошо салууга ыраакым кылынат. Ной Кудайдын айтканын айткандай аткарат. Топонсуу 7 күндөн кийин башталат. Ошондо ной 600 жашта экен. Адамзат жаралгандан 20 муун өтүптүр. Балдар, байкасаңар, 600-дү 20га бөлсөк канча болот? Туура 30. Демек, 1 муун 30 жылдан эсептелет экен да. Ошентип асманда да жок, жерде да жок, дүйнө орду түбү менен суу алдында калат. Кылт эткен кыймыл көрүнбөй, шырт эткен шыбыш угулбай, тирүүлүктүн деми таптакыр өчөт. Не деген аска зоолор калат суу алдында, суу үстүндө бир гана нойдун кайыгы калкыйт. Ал туп-туура 150 күнгө созулат. 150-чү күнү Кудайдын эсине ной жана анын жанындагылар түшүп, аркыраган шамал жиберет. Шамал асманды каптаган калың булуттан жаркырата тазалап, суу тартылгандан тартыла баштайт. 7-чи айдын 17-чи күнүндө кеме Арарат тоосуна жетип токтоду, деп айтылат Торатта. Арине, тоонун учу 10-чу айдын 1-чи күнүндө араан көрүнөт. Андан 40 күн өткөн соң ной кеменин терезесин ачып, бир чымчык учурат. Ал тез эле кайтып келет. Аа, деп ойлойт ной. Суу тартылып бүтө элек экен. Коно турган жер жоктугунан кайра келди да. Ага толук ынаныш үчүн көгүчкөн учурат. Көгүчкөн да кайтып келет. Ной жана 7 күн өтөт. 7 күндөн кийин баягы көгүчкөндү жана учурат. Ал кечке маал араан кайтат. Оозуна бир тал жемиш тиштеп. Аа, деп ойлойт ной. Суу тартылганы менен коно турган кургак жер жок экен. Жана күтөт 7 күн. Жана көгүчкөндү учурса, ошол бойдон кайтып келбейт. Ошондо көзү жетет жер кургаганына. Ошентип 601 жашка караганда 1-чи айдын 1-чи күнүндө ной терезени ачып, жер жүзү кургап баратканын көрөт. 2-чи айдын 27-чи күнүндө гана ал толук бойдон кургап бүтөт. Кудайдын буйругун аткарып, ной аялы, балдары, Сим, Хам, Яфет, алар менен кошо жүргөн жан жаныбар, канаттуулар, курт кумурскалар болуп сыртка чыгат. Алар Кудайдын буйругу менен жер жүзүнө жан киргизип, тукум улайт. Биз жана бизди курчаган тирүү дүйнө ошолордун урпактарынын урпактары, уландысынын уландысы болуп кетебиз. Байыркынын эң байыркы китеби деген Библияда ушинтип айтылат. Библияда айтылган аңызга куюп койгондой окшош болбосо да, дүйнө астым үстүм болуп, жер жүзүн топон суу каптагандай окуя качандыр бир мүмкүн мындан миң сан жыл мурда болгонуна азыркы окумуштуулар анчалык шек санабайт. Жер үстүндөгү бардык элде, бардык жерде, бардык тилде, бардык динде топон сууга байланыштуу коёндой окшош аңыз кеп бекеринен айтылбаса керек. Ошентип Кудайдын кудурети аркасында топон суудан адам тукумун аман алып калган киши Библиядагы ной деп келдик канча миң жылдардан бери. Бирок жаңы замандын илимпоздору андай эместигин иликтеп жиберди. Ошого сөз оролун берели. 1872 жылы Англия окумуштуусу Джордж Смит
карапа тактага жазылган шумерлердин Гилгамеш дастанын чечмелеп жатып, топонсу жөнүндөгү адамзаттын буга чейинки түшүнүгүн теңирден тескери бурар жагдайга туш болот. Дастандын жайы мындай. Шумерлердин качандыр бир Урук деген шаары болот. Шаардын Гилгамеш деген хан болот. Байыркылардын тарыхын байкасаңар, шаар мамлекеттин эн тамгасы, негизги белгиси, азыркы түшүнүк менен айтканда, Гилгамеш Урук деген мамлекеттин башчысы сыяктанат. Арине Гилгамеш өз калкынын канын кактабай сорган залим чыгат. Анын ашынган кордук, зомбулугуна чыдабаган калк кудайларга баса, анда азыркыдай бир эмес, көп кудайларга сыйынышкан. Ошол көп кудайларга арыз арманын айтат. Кудайлар ары кеңешип, бери таңашып дегендей, адам десе адамдан ашкан, баатыр десе баатырды баскан дөө жасайт. Атын Энкит коёт да ага Гилгамештин көзүн тазалоо милдетин тагат. Ал күч сынашар өңүттү чер токойдон күтөт. Анын атын алыстан уккан Гилгамеш айдай сулуу кызга азгыртып шаарга алып келет. Экөө эки күн алышып эңиш албайт, жети күн алышып жеңиш албайт. Ошентип отуруп бири-биринин күчүнө таң берип таттуулашып дос болуп кетет. Экөө биригип катылган далай жоонун катыгын берип кулак угуп көз көрбөгөн эрдиктерди жасайт. Күндөрдүн бир күнүндө Энкит катуу ооруп каза болот. Канатташ досунун күйүтүнө күйүккөн Гилгамеш өлбөстүктүн сырын издейт. Түпкү атасы Утнапиштимди эстейт. Недегенде кудайлар жарыкта жалгыз Утнапиштимди өлбөс кылып жаратыптыр. Ал бейиште экен. Ошону эстейт да издеп жөнөйт. Жомоктордун баарылыгы шош эмеспи? Каарман алдынан чыккан балекеттердин баарын жеңет, тоскундарды тос кыла талкалайт, түпкү атасын табат, бирок үйүнө куру кол кайтат. Недегенде Утнапиштим урпагына өлбөстүктүн сырын чечмелеп бербегени менен деңиз түбүндө кандайдыр бир чөп бардыгын, аны татыган адам өлбөй турганын айтат. Гилгамеш деңиз түбүнө жетип, ал чөптү табат, аны элине эптеп жеткирүү аракетин кылат. Арине, ара жолдон белгисиз жылан тартып алат. Топонсуга байланган кептин тузу анда эмес, мында. Көрсө кудайлар Утнапиштимди адам тукумун, жер тирлигин андан ары улап кетүү үчүн өлбөс кылып жаратыптыр. Топонсу жүрүп жер астым үстүн болор алдында Ной сыяктуу эле адал жашап, ак жүргөн, кудайдын жолунан тайбаган жалгыз такыба адам Утнапиштим экен. Кудум тоораттагыдай, Утнапиштим да кудайдын айтуусу менен кеме жасайт, жан жаныбар, айбанаттар, курт кумурскалардын баардыгынан бир эркек, бир ургачы алып, үй бүлөсү менен 6 күн 6 түн деңиз үстүндө калкып, 7-чи күнү Натсир тоосуна туш болот. Караса айланасы жалаң суу. Арине дастан жазылган карапа такта дал ушул жерден тарсынып, калганы кайда экендиги белгисиз. Бул ачылыш бүт Англияны дүрбөтөт. Кантке менен ага чейин баарыбыз адамзат түшүнүгүнүн түпкү булагы Библия деп келгенбиз. А бул жерде Ной осуяты тарыхта аты калып, заты жок калк шумерлерден алынган деген жыйынтык чыгып атыр. Байкап баксаңар, ушу кезде да илим топонсу Ассирия уламышынан алынган деп абайлап айтат. Тарых болсо, Ассирия биздин заманга чейинки 2000 жылдыктын аягы, 1000 жылдыктын башында курулган дейт. А шумерлердин кош өзөндүн түштүгүнө жайгаша башташын биздин заманга чейинки 6000 жылдыктарга такайт. Бул деген Ассирия шумерлерден бери дегенде 4000 жылдан кийин пайда болгонун далилдейт. Библиячылар бул жүйөнүн эч бирине көнбөйт, өз билгенин бербейт. Алар Гилгамеш дастанынын аягы жоктугун, тек гана Ной баянына окшошо калган үзүндү экендигин бетке кармайт. Талаштын кызуусу менен Daily Telegraph гезити дастандын уландысын тапкандарга 1000 фунт байга сайып жиберет. 1000 фунт ал мезгилде эбегейсиз чоң байлык боло турган. Ошентип дастандын сыныгын издөөгө башкалар эмес, кайрадан баягы окумуштуу Смит бел байлап кош өзөнгө барат дагы Ашур Банпил китепканасы табылган Куюнжик дөңсөөсүн казат. Андан да кызыгы табат. Казгандан чыккан 3000 карапа такта таблицанын 380 сыныгы ал дастандын уландысы экен. Уландыны чечмелей келгенде Ной баянынын дал өзү. Утнапиштим да Ной сыяктуу эле кемеден 3 ирет чымчык учурат.
Ной сыяктуу эле акыркы чымчыктын келбей калганынан улам жердин бети кургаганына көзү жетет. Шумерлердин утуна пиштиме Тораттын нойунан бери дегенде эле 2000 жыл илгери топон суудан аман калганы ошентип аныкталган. Көрдүңөрбү? Акылман Сократ билгеним эч нерсени билбегеним деп бекер айткан эмес. Билгенден билелегибиз көп. Пирамида эмнеге курулган? Египет дегенде эң оолу эске эмне түшөт? Эң туура пирамидалар. А пирамида дегенибиз фараондордун күмбөзү экендигин билесиңер. Байыркы египеттиктер падышасын фараон дечү. Фараондорду кудайлардын жердеги өкүлү дечү. Кыргызда деле кудай эмес, бирок кудадан жуда эмес деген сөз бар. Бул эл башкарып, журт эрчиткен адам кудайдын өзү эмес. Бирок Кудайдын адилет дөөлөтүнө жол көрсөтүү үчүн Кудай жиберген өкүл деген түшүнүк. Байкадыңарбы? Бул жерде бир эле Кудай айтылып атыр. Өткөндө сөз кылганбыз. Адамдар абалы бир эмес, бир нече Кудайга сыйынган. Демек тиги кыргыз лакабы адамдардын аң сезими кеңейип, татаалдаша баштаганда көбүнесе бийлик күчүнө байланыштуу пайда болсо керек. Ал эми байыркы египеттиктер мамлекетти касиети үчүн тартип жана чындык деп түшүнчүкөн. Аны Маат деп атачу дешет. Жараткан кудайлар адамзат жашоосундагы алгач пайда болгон башаламан, будун чаңды башка нукка буруп, ирээттүү, ыраттуу Маат курат. Патша кудайлар сыяктуу эле тартип менен чындыктын туткасы болууга Маат орнотууга чакырылат. Пирамида жазууларынын биринде ушул маани айтылат экен. Кийин окумуштуулар чечмеледи. Ошентип фараондор кудайлардын жердеги өкүлү болгон соң, бул дүйнөдө сый урматка бөлөнүп жашоого тийиш. А тиги дүйнөдөчү? Карапайым түшүнүккө салганда, пирамидалар ошон үчүн фараондор тиги дүйнөдө да сый урматка бөлүнүп жашоо үчүн курулуптур. Ошол үчүн египеттиктер аны түбөлүктүн турагы аташыптыр. Бири Ка, бири Ба деп аталат. Ба адамдын жаны, Ка адамды тирүү кезинде колдогон периште. Өлгөндөн кийинки анын адашы, же азыркы тил менен айтканда анын дагы бир нускасы двойниги. Өлгөндөн кийин ошол адашы Озирис кудайдын алдына келип, жаңы жашоосун баштоого милдеткер. Озирис тууралуу окуңар беле. Байыркы мамлекетте, байыркы Египетте кудайлар эң эле көп боло турган. Алардын ичинен кудурети айрыкча күчтөп, күн кудайы Ра, анан жер кудайы Озирис аталган. Озирис адамдарды өнөр менен кесипке үйрөткөндүктөн өзгөчө барталчу дешет. Кадырбар канчалык көтөрүлүп, атак даңк канчалык ашып ташыса, аны көрө албай көзү күйгөндөр да ошончолук көп болот. Аны кийин билесиңер. Тилекке каршы Озиристин адамдар арасындагы аброюн бир тууганы Сет абдан катуу көрө албайт. Акыры Озиристи аңдып жүрүп өлтүрөт да сөөгүн сандыкка салып деңизге ыргытып жиберет. Арина толкун сандыкты жээкке сүрүп чыгарат. Анын кабарын алыстан эшиткен аялы Изида ошол замат жетип келип, Озиристин сөөгүн сандыктан чыгарып, жашоо жаңысына ойготот. Ошентип Озирис өлгөндөр өлкөсүнүн падышасы болуп калат. Ал аңыз тууралуу кызыктуу табияттар көп, четинен таап окусаңар болот. Мисалы, көөнө тарыхчы Плутархтын Изида менен Озирис дегенин. Ошентип Озирис өлкөсүнө оңдуу баруу үчүн кайсы фараон болбосун тактыга отуруу арзамат кам көрө баштайт. Келечектеги турагы дөөлөттүү, сөөлөттүү болсун үчүн эч нерсе аябайт. Бири бири менен атаандашып, бири биринен ашып өтүүгө аракеттенген пирамидалар ошентип курулуптур. Аны илимде таш архитектура эстеликтери деп да атап алышты. Ал архитектура эстеликтеринин эң алгачкысы 3 династия фараону Джосердин сөөгү жаткан жайдын ансамбли дешет. Тарых аны курган адамдын атын да сактап калыптыр. Ал улуу архитектор өз мезгилинин өтө даңктуу даанышманы, окумуштуу астроном, медик Имхотеп аттуу адам экен. Гректер анын атын дарыгер кудайы Акслепи менен байланыштырат. Арине Египет пирамидаларынын эң бийик, эң улуу,
эң сулуусу Гизедеги 3 фараондун пирамидасы. Биринчиси жана баарынан бийиги фараон Хуфустун. Кашанын ичинде европалыктар Хеопс дейт. Экинчиси фараон Хафранын. Кашанын ичинде Хефрен. Үчүнчүсү Менкаурунун. Кашанын ичинде Минкерина пирамидасы. Татал десе таталы ашкан, табышмактуу десе табышмагын баскан пирамидалардын ички тышкы курулушун чечмелеп берүү жандырып түгөтүү кыйын. Дүйнөнүн мен-менсинген укмуштулары алардын четин али оюп бүтөлөт. Алардын миң кыр миң сырына али акылдары айран, баштары маң. Айталы, ар бир 2.5 тонна салт таштарды 150 метр бийиктикке, маселен, Хуфус пирамидасынын бийиктиги 146.5 метр. Кантип алып чыгышты? Кантип кынаптап коюшту? Өзүңөр билесиңер, анда азыркыдай техниканын жыты да жок. Экскаватор түшкө кире элек. Ошентип фараондор өздөрүн кудайлар менен тең санап, эсеби маселен, Озирис сыяктуу эле өлсөк кайра тирилебиз, тиги дүйнөдө да бактылуу өмүр сүрөбүз деп ишенген. Ан үчүн бир кыйла эреже каада шарт талап аткарылууга тийиш эле. Биринчиден өлгөн фараондун денеси чирип кетпеш үчүн жакшылап бальзамдоо зарыл. Эсиңердеби, Ленинди да ошентишкен. Ошол жакшы бальзамдалган үчүн денеси 80 жылга чукул чирибей Кремлде сакталып турат. Бальзамдалган сөөк саркофаг деп коет. Чеберчилик менен таштан жасалган табытка салынып, бир жайытта эле жердейлеген пирамиданын ит менен издетип табалгыз булуң буйткалуу бир бурчуна коюлат да ага кетчү жол жок кылынат. Пирамидага кирчү эшик ың жыңсыз бүтөлөт. Экинчиден, маркум фараон аркы дүйнөдө да жыргап куунап жашаш керек. Ан үчүн эмне зарыл? Албетте, эмне зарылдыгын эч ким билбейт. Андыктан фараон аркы дүйнөгө да берки дүйнөдөгүдөй эле даярданат. Алтын, күмүш, ар түркүн асыл таш, зер буюмдар, адеми кийимдер дегиле бул дүйнөнүн бүткүл жалтырак жултурактарын фараондор өзү менен кошо тиги дүйнөгө ченебей, чактабай ала кеткен. Табытына кошо койдурган. Үчүнчүдөн, фараондун мумияланган денесинин тынчын эч ким жана эч нерсе албоого тийиш. Ошол үчүн пирамида адамзаттын алдыдагы тагдырынын ачкычы деген ишеним жаралган. Ошон үчүн фараондор сөөгүнүн тынчын алгандар анын кетпес кегине, өчпөс каргышына калат деген ишеним пайда болгон. Арине, алар менен кошо коюлган алтын, күмүш, ар кандай асыл зат адамдарды да, мамлекеттерди да тынч уктатпаптыр.